1,5 саатта жетип калабыз. Биз уже келдик Будапештке, Венгриянын Будапештине. Мына азыр өтө турган отелибизге кетип атабыз. Сонун, бул жакта күн жылуу. Бир топ кечээ Москвада болдук, бүгүн эртең менен учтук, 2,5 саатта келип кондук. Сонун, короче. Азыр саякат кылып жатабыз Венгрияга жөө жүрүп. Мынакей, сонун кооз зданиялар артыбызда мынакей. Урматтуу менин YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, өзүңүздөр билгендей эле, мен алоэ гүлүнөн жана ошондой эле балдын негизиндеги жасалган табигый продукциялары бар Forever Living Products деген компанияда иштеймин. Мен ошол өзүмдүн каналымдан байма бай сиздерге продукциялар боюнча жана ошондогу бизнес мүмкүнчүлүк боюнча маалыматтар айтып келгем. Азыр биз ошол адаттагыдай эле өзүбүздүн бизнестик билимибизди, финансылык билимибизди өстүрүш үчүн келдик бул жака. Дагы бизде эртеге Прагага жөнөп чыгабыз. Чехиянын Прагасынын өзүндө болобуз 3 күн, андан кийин кайра келип Венгриянын Ньиредхаза деген шаарында болобуз. Эгерде сиздерди дагы ушундай сонун бизнес мүмкүнчүлүк кызыктырган болсо, анда сөзсүз түрдө жазыңыздар. Биз сиздер менен чогуу сонун бизнес кура алабыз, бизнестик команда боло алабыз. Пока, пока. Көрүнүп турган тоого чыгабыз. Ал тоодун үстүндө да дагы эң сонун кооз шаар бар экен, өзгөчө зданиялар, тарыхый зданиялар бар экен. Ал тоого моундай кылып алып чыккан техникалар бар экен. Ушул техникалар аркылуу, техникалар менен биз өзүбүздүн көрөбүз деп келаткан жакшынакай жерибизге чыгабыз. Эгер жөө чыккысы келген адамдар үчүн бул жакта дагы жол бар, кааласа, бирок унаа менен чыкса дагы болот. Мына ушундай, караңыздарчы, биз уже Дунайдын берки бетине өттүк. Жана эле мостто болчубуз, тиги көрүнүп турган мост аркылуу бул бетине өттүк. Кечке чейинки саякатыбыз эми бул бетинде болот.